Ысык Көл электр тармагы ишканасы электр тармактарынын ишмердүүлүгүн жогорулатууда. Анын катарында кардарларга туруктуу жана сапаттуу электр энергиясын берүү максатында облус аймагында жаңы заманбап реклоузерлер орнотулуп бүттү. Реклоузер — бул 6-35 киловольтко чейинки бөлүштүрүүчү электр тармактарында колдонулуучу заманбап автоматтык өчүргүч. Ал линияны авариялык токтордон коргойт жана убактылуу бузуулар болгондо электр энергиясын өз алдынча калыбына келтирет. Лидер 6 Ак Терек боюнча Ат Баскан сезону Барскон боюнча реклоузер орноткон атабыз. Бул реклоузердин жумушу бизге абдан жакшы, жумушту жеңилдетип берет экен. Бул негизги максаты — бул короткий замыкание болуп өчкөндө, бул автоматтуу түрдө кайра өзү кошуп, ишке киргизип берет экен. Линиянын бузулушунда бул кыска убакыттын ичинде кайра линияны ишке киргизип берип, бул ремонтный бригаданын жумушка чыгуусун да азайтат экен. Мунун жакшы жери бул деген элге дагы үзгүлтүксүз электр энергия менен камсыздаганга толук жардам берет экен бизге. Реклоузердин негизги артыкчылыктары: авария учурунда автоматтык түрдө өчүрүлүп, кыска убакыттан кийин кайра кошулат, убактылуу кыска туташууларда өчүрүүлөрдүн убактысын кыскартат, авариялык кырдаалдарда бригадалардын чыгуу санын азайтат. Барскан участкасында көптөн бери эмгек кылып, 30 жылдан бери эмгек кылам. Ушу Барскан участкасында биз көптөгөн фидерлер бар, ошолорду камсыз кылабыз. 10 бала бар, 10 бала ушу жети айылда кызмат кылып, жети айылга үзгүлтүксүз свет берип турабыз. СКАДА системасы аркылуу алыстан башкаруу мүмкүнчүлүгү бар. Реклоузердин орнотулушу электр тармактарынын ишмердүүлүгүн жогорулатып, өчүрүүлөрдүн санын жана узактыгын азайтат, жалпысынан туруктуу электр энергиясы менен камсыз кылууга өбөлгө түзөт. Талгат Токтомушев, Нурдин Урманбетов, Атайын Ысык Көл жаңылыктарына.